28 март күнү Муузалы өлтүрүлгөн 37 жаштагы Чынар аттуу айымдын сөөгү дал ушул сайдан 29 март күнү табылган. Аны өлтүргөндөр мындай төшөктөргө ороп туруп ушул жака ыргытып жиберишкен. Свердлов районунда адам өлтүрүү фактысынын бет ачылды. Бул тууралуу Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка караганда үстүбүздөгү жылдын 29 март күнү милиция кызматкерлерине маалымат келип түшкөн. Анда Кичи Чүй каналынын Сүйүнбаев жана Герцен көчөлөрүнүн кесилишиндеги жерден жашы 35-40 чамасындагы аялдын жансыз денеси табылгандыгы туурасында айтылган. Текшерүүнүн жүрүшүндө аялдын киши колдуу болуп өлгөнү аныкталып, Баткен облусунун 37 жаштагы тургуну Чынар аттуу айым экендиги такталган. Оперативдик топтор кылмыш окуясы болгон жерге чыгып, ал жерден болжол менен 35-37 жаштагы азиат улундагы муусталган аялдын өлүгү табылган. Бул иш боюнча биздин райондо кылмыш иши козголуп, ошол эле күнү Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгы менен Свердлов райондук ички иштер башкармалык кызматкерлерине биргелешкен оперативдик топ түшүлгөн. Бул топ бир суткадан кийин бул кылмыш иши боюнча Токмокто 25 жаштагы Азат аттуу азиат улутундагы бала кармалган. Бул бала кармап, бул иш боюнча толугу менен мойнуналгандагы кимдер болуп чогулуп жасаганы жөнүндө толугу менен айтып берген. Эртең менен биз жатканбыз, отурганбыз. Ким менен? Тиги Нуртай менен көрүшүп отурганбыз. Ал сосед эже келип тыкылатты да эртең менен саат 7ге жакын. Сосед эжеңердин аты ким эле? Атым Үлөт. Ал кайсы үйдө турчу эле? Биякка үйдө турчу. Коңшу эле эшикте. Анан 6:50 келип эме телевизор аласыңар деп келди. Тиги Нуртайзым деген бала макул ооба деп мамасына чалып, мамасы келип алып кетти да телевизор. Мамасы канча убакта келди? Жарым саатка жетпей келди. Жарым саатты. А келгенде эле акчасын колуна санап бердик тиги соседен. 800 сом акчасын санап берип чыгып кеткен ал азыр. Кеткен. Биз каражат алганбыз. Нуртайзымдын апасы каякта эле алмалы? Алмалыда биякта болчу. Телевизорду алып кеткен да, апасы кетип бараткан болчу. Кетип калдын. Анан биз акчасын санап бергенден кийин тиги эже чыгып кеткен сосед эже. Чыгып кетип биз кайра сатып алганбыз. Сатып алгандан анан уже 10 мүнөттүн ичинде кайра тыкылдатып келген да. Карап карап көтөрүп алып келиш мен менен отуруп ичип турбайсыңар ары деп. Анан ошо канча жашта эле ошо кошунаңар? Кошуна эже. Эми болжол менен жашы? Болжол менен 35-36. 35-36 айта бериңиз. Анан биз ошо кошуна эже экөөбүз отуруп ичип атканбыз бияка. Нуртайзым деген бала телефон менен сүйлөшүп аткан. Телефон менен сүйлөшүп атам, эшик жабык болчу. Ошентип тиги сосед эже жабышып эметкен ич отуруп. Канча убакта отургандан кийин? Жарым саатка отурган. Арап ичкенсиңер? Арап ичкенбиз. Канча ичтиңер ушул маалда? 1,5. 1,5 бутылка. Ошо жабышып эметкенден анан тортосту болуп кетти жыныстык катнаш. Жыныстык катнаш болуп кетти? Андан кийин анан бияктан телефон маяктан сайылып турган менин телефонум зарядкага. Зарядкага жүгүрүп жардашкан да заявление жасаган ушундай ушундай. Жыныстык катнаш болгондон кийин? Болгондон кийин. А эмнеге анын оюнан каршы кылып жыныстык катнаш табылгыңыз келип жок? Мындай болгон эмес. Өз каалоосу менен болду эле жыныстык катнаш? Андан кийин телефонго эметкенде тартсам болбой кайра телефонду эметип эмне алам деп атты телефон менен? Милицияга салам деп эметип аткан да. Себеби? Тиги зордуктап салдың деп заявление жазам деп аткан барсам деп. Анан ошентип телефонго эметип атканда тартып мындай колум менен узушка кылып мынтип. Колуңар менен элеби? Колум менен. Бирден мынтип эметкем, мынтип эметтим мен өзүмө анан сознаниясын теретет. Андан соң үйдү сыртынан бекитип сыртка чыгышкан. Азат чогуу иштеген досуна барып жолугуп, ага иштин жайын түшүндүргөн. Нурбек досу аягына чейин тынчытып салгыла деген кеңеш берет. Муну укканда коркуп турган Азат Нуртайзым экөө кайра үйгө келишсе, аял эсине келип ордунан туруп жүргөн болот. Аны Азат ошол жерден паластын үстүнө чыгып, бычак менен моюнга сайып мууздап салган. Кан чачыраганда үстүнө жаздык таштаган. Жаны чыккандан кийин өздөрү көчөгө чыгып кетишкен. Анан Нурбек аттуу досуна кайра барышып, өлүктү кантип жок кылууну сүйлөшкөн. Нурбектин сунушу менен сууга ыргытууну туура көрүшкөн. Бияка келип биз Нуртайзым экөөбүз бияка үйгө кирип кеткенбиз. Үйгө кирип кеткенде Нурбек деген бала биякты карап жүргөн да жолдо. Биз үйгө келип чуркан жайып ошого орогонбуз.
Нурбекке канчада чалдык дейсиңер? 3-4. Кетип кара. Келгенден кийин бияка журкан зайып, журканга корогонбуз да. Кандай журкан эле? Чарлыкке журканбыз да. Чарлыкке болгон андай кызыл көк, кызыл кара болсо. Кызыл кара. Өзүңөр журкан ага. Эй, өзүм журкан. Ошо короп анан үстүн покров менен жаап койгонбуз да. А Нурбек тема кандай покров ала эле? Көгүш сыяктуу покров. Көгүш. Нурбек деген балага салып эмне алып чыга берем десем алып чыга бер деди ал. Ал маалда Нурбек жолду карап турган да э? Жолду карап турган. Ушундай болжол менен саат канча болуп калат ушу? Төрт. Төрт болуп калды. А көтөрүп чыгып эле апарып мындай жолдун чети менен апардык карапайым. Тик каналдын четине барып ошол жактан ыргыттык да. Учурда кылмышка шектелип кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилип, адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүрүп жатат. Акыркы кезде адам өлтүргөн зөөкүрлөрдүн айынан канчалаган өмүрлөр кыйылууда. Буга мамлекет тарабынан кескин чаралар көрүлүп, азайтпаса, шаар тургундарынын жашоосу кооптуу болуп бараткандай сезилет.